А макул, тартпасаңыз. Э, Эгер мынаны кара. эгер тартканды кааласаңыз, кечирим. Э, мынаны кара, мынаны кара. Мени жукулдатпаңыз, сиз мантип жукулдатпаңыз. Сен Вообще. эмнеге эме кылып атасың? Сиз эмне мага Ача, биз жукулдатып сүйлөшүп атабыз. Э, менин иштейби сен? Өрттөнгөн май куюучу жай учурда толугу менен оңдоп түзөө иштерин жүргүзүп жатат. Бул жерде кызматкерлер мынол жакта аттарын коюу жана ошондой эле бул жакта краскалоо менен алектенип жатышат. Эске сала кетсек, кечээ күнү Ош шаарынын мэри Таалайбек Сарыбашев шаардагы май куюучу жайлардын жетекчилери менен сүйлөшүп, убактылуу соттун чечими чыкмайынча бул жердин жабылуусун талап кылышкан. Бирок ага көнбөй, бүгүн дале болсо курулуш улантылып жатат. А сиздер мэрдин сөзүн укпайсыздарбы? Жок, мындай да, мэрдин сөзүн угабыз. Эми угуптур. Мен бир айдан бери кылып атам. Бир ай мурун бирөө келип туруп, болбойт десе, мен дагы жеке ишкермин. Мисалы, мен ушул жерде ачсам, 10 адамды иш менен камсыз кылам биринчиден. И мамлекетке налог төлөйм. Адамгерчилик катары кое турбайсыңбы? Ушунча эл тынчтанып атса, маскаралагандай барып кайра салып атасың. Ортодо мына бизди жаман көрсөтүп атасың элге. Иш кетип атат. Мына сенин айыбыңан азыр баардыгын азыр буздуртабыз, баардык заправкаларды мыйзам чегинде. Кое турбайсыңбы? Кой, уруксат алып, ушу элден деле уялып туруп салбай койбойсуңбу? Башка бир магазин салып койсоң деле тиричилигиң өтөт да. Кайра баардыгы ушунча элди маскаралап салып атасың. Менен агасыңбы, инисиңби, бирок туура түшүнүңүз да.